Администрацияда иштеп аткандар, өкмөттө иштеп аткандар, алар мурунку президент, даже тетиги төрт беш президентке иштеп эле да. Алар керек болсо, азыр аларга деле айырмасы жок ким президент. Эртең бирси күнү дагы айланып калса, алар эки президентке деле кызмат кыла беришет. Эмне кылабыз? Ай, былтыр сен келип могу жерде иштебейсиңби, ай, сен могу жерге кол болбойсуңбу деп. Ошондо Мыктыбекке карасам, мына апалар отурат. Ошол баягыдай эле, баягы биздин кыйын учурда өзү баягыдай окуп, өзү баягыдай эмеге жактык экен да. Өзү артист, актер, өзү ырчы. Мына ошол консерватория эмелерде окуп, анан баягыдай бир туугандарды колдойм, ата энеме жардам берем деп, дипломду 1-2 жыл жетпей калыптыр. Анан азыркы дагы эрежелер боюнча, мыйзам боюнча мамлекеттик кызматка дипломум жок, жасалма дипломдор менен толтура жүрөт. Ал жасалма дипломго барган эмес, ал он хотел честно диплом получить. Анан ушундай, анан мен: «Эй, Мыктыбай, алып келчи», консерваториянын директорун чакыртып келип, Кошуп салып койчу. Муратбек Бегалиевди алат да, анан иш кылса, өзү да болбой койду да. Өзү керек болсо, честно говоря, өзүнүн таасири, өзүнүн баягыдай бир мындай эле монтип эле долбунса, ал дипломун деле басып берип коюшмак. А өзү дагы таза алган болгон үчүн жасалма дипломдон каалаган жок. Андан кийин ошентип, анан мен да коомдук бир жардамчы болуп жүрдүм. Иш кылса, Мыктыбек эртең менен, түштө, түнү баардыгы мына биякта мындай болуптур, биякта мындай болуптур, мындай эме таланын талашкан жаны. Ошентип өзгөчө жанагы мындай бир опурталдуу учурда кызматы өтө чоң. Ошондуктан мен эми айта берсек, пландары кандай, өтө кыялдангандары, өзү күйгөнү мындай жалындай эле кетти. Анан ушул кырсык деген кырсык экен. Мен биринчиден ушул жалпы ошол Мыктыбекти таанып, ушул жакшы көрүп, колдоп, ушунчалык аны биз ушул жалпы ушул баардыгыбыздын атыбыздан мен ушул, албетте, ал Мыктыбегибизди чоңойткон апасы Ашырбай агабызга дагы мына ушул сиздерге таазим этебиз. Ушунчалык жакшы, сонун жигитти чоңойтуп, элибизге мына кызмат кылып берди, таламын талашып элдин ушул тазалык үчүн, жакшы жаркын келечеги үчүн. Анан, албетте, ушул туз туугандарына, жалпы үй бүлөгө, жерлештери, жалпы ушул кыргыздын мына санаалаштары, тарапташтары, баардыгыбыз үчүн чоң жоготуу. Эми, апаке, сиз эми башка балдарыңыз дагы Мыктыбектен кем эмес болсо керек. Сиз дагы ушул өзүңүз эми кайрат кылып, сабыр кылып, ал биздин эми жанагындай ырлары калды. Өзү сонун жакшы клип да тартып алган. Ошондо да биз ойлодук элек, мен да айттым: «Эй, Мыктыбай, эмне өзүңдү чыгарасың?» деп. Көрсө, ошол өзү өзүнө эстелик, кадимкидей күбөлүккө калчу өзүнүн обону, өзүнүн сөзү, өзүнүн дагы жүзү, өзү ушундай режиссер, автор болуп койгону дагы мен ушунчалык ыраазымын. Хотя бы ошол калды, жанагы ырдалбаган ырлары калды. Өзү баягы мага жазган акыркы сообщениясын окусам, ошол ырларын жөнөтүптүр. Байке, ага Көкөнова. Чыкпай калды. Урматтуу мекендештер, мекенчилер, элибиз арабыздан эң жаш, эң тынч, эң өсө турган жигитибиз баарыбызды ыйзасыз этти. Мына эдилибиз дагы айтты баардык нерсени. Анан эми бир да мекенчиликтин жүрөгү оорубай калган жок, баардык жүрөгү ооруп. Эми туугандардан эмне дейбиз? Ушул Алладан башка айла жок. Тез тез куран окуп, ошо эстеп. Эстен чыгарбай жүрөлү, урматтуу мекенчилер, мекендештер, билебиз. Мындай кырсык эч качан жаштарда болбос экен. Биз бурактуу болсо деле анча деле өкүнүчтүү эмес. Мен кечээ жатып ойлодум да, аякка көрүп, анын ордуна биздей возраст алып кетсе деле анча болмок эмес. По-моему, бала чакасы жок эле. Тегинен Жандек болуп.